Асылкан Жумагулова бул үйдү 6 сотук тилкеси менен 1996 жылы сатып алган. Анда жарым үй катары алган турак жайынын техникалык паспорту гана болгон. Кызыл китептин жоктугунан социалдык кызматтарды алууда бир катар көйгөйлөргө тушукканын айтат. Кызыл китепти жок, мен докторга да көрүнөлчү эмеспиз. Документтарды бир жумуштар болуп калса, кызыл китеби жок, такыр болчу эмес. Анан эми буюрса, мына эми кызыл китептүү болдук. Эми баары ишке ашат го деп ойлойм. Ушу канча президент келди. Чындыгында эч ким эсе элди ойлогон эмес. Ушу Садыр Жапаровго рахматымды айтар элем. 26 жыл күткөн кызыл китеп каарманыбызга салтанаттуу тапшырылды. Ага маңдайы жарыла сүйүнүп турат. Аны менен бирге жер тилкесине документи жок дагы 25 үйдүн ээлери кызыл китеп алышты. Аны тапшыруу иш-чарасы Бишкек шаарынын мэриясында өттү. Кала башчысы шаардыктар ондогон жылдардан бери үйлөрүн, жер тилкелерин мыйзамдаштыра албай келгенин белгиледи. Айтымында кызыл китеп алган жарандар эми социалдык жана документ алуу маселесинде кыйналышпайт. Мына ушундай иштерди чекесинен көрөсүздөр. Биздин жакшы пландар бар. Элдер дагы ыраазы болсо, биздин дагы кылган ишибиз жылып аткан экенде биз дагы көңүлүбүз көтөрүп калат. Кызыл китебиңиздер куттуу болсун. Мэриядан билдиришкендей, Борбордо жер мунапысына 10 000 ашуун жаран туш келген. Учурда Борбор калаанын 4 районунда комиссия иштеп жатат. Документтерди кабыл алуу жана аларды кароо иштери уланууда. Быйыл биздин урматтуу президентибиз Садыр Нургожоев Жапаровдун указы буйругу менен ушу кызыл китеп белгиси деген маселе чечилип, 30 жакын жаранды атайын ушул жерге чыгарып, салтанаттуу түрдө кызыл китептерди тапшырып бердик. Мисалга алып келсек, ал бүгүнкү күндө комиссия ар жума сайын өткөрүлүп жатат. Ар бир караганда 4 райондо кеминде 200-250 маселе каралып, ошолордун баягы кызыл китептин тагдырлары чечилип аткан күн. Эске салсак, 2022 жылдын 31 майында министрлер кабинети президенттин былтыр Ак Ордо 3 конушунда айыл чарбат багытындагы жер тилкелеринде жашаган тургундар менен жолугушуудан кийин жер мунапысын жүргүзүү тартиби жөнүндө жобону бекиткен. Кызматыңарга кыянаттык. Анара Мамбетқадырова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.